Anas bin Ammar Anas bin Ammar bu İmam Malik'tin emnesi e, atası. Anas bin Malik. Uşul kişi da Anas bin, e, bin Ammar. Anas bin Ammar. Bu kişi bir günü ayalga uylanıp Bırak, lem yakın kadra aha kabul murda görbesten. Da, bırak, e, anas, rahmetullahi tin atası, inesi мықты адамдар болады, эмне үчүн ушул имам Мәліктің атасы анасқа біз мықты аял таап береміз құдай буюрса балдары жақсы болып төрөлөт деген ә, мааниде эмне кылат жакшы түгөй таап берип анан ата энем тапкандай мен үйлөнөм да деп макул деп гүдүңдөп шүдүңдөп сүйүнүп кейін үйінді. анан той болот нике кыйылат анан баягы жүздөштүрүү деген бар го бизде ошол жүздөштүрүү экөөнү тааныштырганда анан жүзү мынтип ачканда баягы шадыраңдап сүйүнүп аткан анас рахмату алейхи эмне болот маанайы түшөт аябай ошол жерден маанайы түшүп анас малик сахаба эмес бул анас деген ким бул имам маликтин атасы болот экөөнү алмаштырып албай анан маанайы түшүп ыңгайсыз болуп өң далети түшөт анан аны байкаган ә, жубайы келинчеги мени көрүп капа болуп калдыңызбы дейт ажада кайгырып отуруп калат да атасы анан жолдошу имам маликтин атасы жанагы келиндин жолдошун көрүп алып эмне кылып атат келинди көрүп алып аялын көрүп алып анас эмне кылып атат капа болуп кайгырып үйлөнгөнүнө өкүнүп кетет да мындайча айтканда үйлөнүп отуруп калат анан аялы жанына келіп, мындай дейді. я анас о анас ла тахзан қайғырба дейді. билет да себеби аялынын өңү серт болуп калат Бізде өңі суук деп айтпайт өңү суук экен деп башка бир нерселерди айтышы мүмкүн табияттарды айтабыз мал салдарды айтышы мүмкүн ал эми адамды өңі суук деп айтканга болбойт эмне ал катуу тиет Бізде эмне деп коет тергеп Өңі серт деп коет ошо өңү сертирээк болот анан ошол айтып атпайбы

энебиздин мыкты баалуу сөзү эмне болот жан дүйнөсүн тынч алдырат мунун мааниси кандай десе алтынды карагыла те таштардын топурактардын түбүнө бермет таштар каякта те көлдүн түбүндөгү жанаг таштын түбүндө эң терең жака кыйынчылык менен эмне кылат аны алып чыгат бул жака адамдар мына ошол сыяктуу жакшы нерселер жаман нерселердин ичине эмне болот камтылат деген ошондо анан анас айтат экен ошентип кудайга шүгүр келтирип э жараткан алла каны өңү серт болсо дагы жүрөгү таза акылдуу мыкты аял экен деп кудайга эмне кылат тиленип батасын аткарып алла тааладан суранып мыкты уул кыз бер мага деп тиленгенденкийи тиленип анан жашоосун улантат жашоосун уланткандалима малик ибн анас анас уулу малик деген уулду анан төрөп берет жанагы аял ошентип имам малик төрөлдү мадина шаарынын эмне болу имамына айланды бара бара чоңойгондон кийин кала берсе ушинтип дагы сөз айтылды кандай эле жана башында айтпадыкпы ма тирүү турган кезде эч ким фатоо бербегендей бул ал кишилер өткөндөн кийин имам малик кармап калат ал мадина шаарын пайгамбарыбыздын мечитин ошол жерде имам имамды кылып жүргөндө ушундай сөз айтылган имам малик турганда эч качан фатва берилбечү деген сөздөр дагы тарап кеткен бүгүнкү күндө арабча билгени да билбегени да шакылдатып фатваны айта берет го тигини койчу бул молдону койчу кыргызстанда деги эле бир соо аалымдар калбай калат кээде арабча билесиңби чечмелегенди билесиңби деп сурасаңыз эчтеке жок ошон үчүн маанайды түшүргөн баягы негатив деп го жағымсыз сөздерді айткандын керегі жоқ. колубуздан велосипед деп коет го баягы шайтан араба шайтан арабанын ауа. ә, покрышка деп да коебуз го мына жапкычтарын шығарған чыгарган колубуздан келбейді бір байпақ шығарған ишкананы шығара албайбыз дагы анан иш кылып аткан адамдарга адалды ә, адал арамды арам деп колунан келишинче тырмаландап аткан ә, ұстастар бар ағайлар бар ишкерлер бар ә, жана мамлекеттик Ә, мекенчил азаматтар бар ошолордой ошолорго эмне кылышыбыз керек болгону тилектеш болуп жакшы каалоо тилектерди эмне кыла беришибиз керек айта беришибиз керек болот ошондуктан бүт нерсени жакшы көз караш менен караганды дагы үйрөнүшүбүз керек анткени билесиздер иса алейхисалам жолдо баратса бир ит өлүп жаткан болот анан иса алейхисалам карап күлүп өтүп кетип калат жанындагылар эмне болот мурдун жаап өтөт анан эмне болду экен бул жерде деп о иса биз эмне бул жерде эмнеге күлдүңүз бул сасык иттин эмнесин карап күлдүңүз кайсы жери мындай карап маани берип күлүп атасыз ал же жыттанып да кетиптир десе тиши аппак экен дептир да көрбөйсүздөрбү болбосо ал ирип чирип жаман болуп кеткен жытып кеткен мына анысыңар бүт нерсени жакшы жагынан караганды үйрөнүшүбүз керек